Достор, бүгүн бизде бир бөлмөлүү батир сатууга чыгып жатат. Аны экиге өзгөртүп койгон. Жалпы аянты 47-58 квадрат метр. Мына ушул сиздер көрүп турган домдун төртүнчү кабатында. Туугандар, сатылып жаткан батирди ремонт кылып койгон, даяр мебелдери менен жана баягы бытовой техникаларга чейин калтырат экен. Аны сиздер хозяин менен прямой байланышып, сүйлөшүп алсаңыз болот. Биз азыр сизге сатылып жаткан батирди көрсөтөбүз, биз менен чогулуп туруңуз. Ош шаары, детский областной больницаны билсеңиздер керек, мына жакта. Ошол жактан түшкөндө эле бул жакта Разак парк бар. Ошол парктын эле тушундагы ошол Нурзаман курулуш компаниясы курган дом, домдун аты Разаков парк, туугандар. Сатылып жаткан батир төртүнчү кабатта экен. Жалпы аянттарын айттык, калган маалыматтарды биз описанияга жазабыз. Кеттик эми, сиздерге сатылып жаткан батирди көрсөтөлү, биз менен чогулуп туруңуздар. Баасы 66 500 доллар дейлип атат, уступка болот. Кеттик. Достор, биз мына төртүнчү кабатка чыктык. Уже мына подъезддерин да уже ремонт кылып берип атат экен. Наркы подъезд уже полностью бүттү дейт. Ушул домдун алтынчы кабатына жетиптир. Так, сатылып жаткан батир мына ушул. Азыр бисмилля деп кирели. Караңыз, бул жакта эшиктери өтө сонун, бронированный эшиктер коюлган. Сырттарын карасаңыздар, богатый, өтө сонун көрүнүштө экен. Бисмилля. Киргенде бул жерде мына прихожий, көрүп атасыздар. Прихожий өтө кенен, чоң. Айнекти ачып койгондочу шамал мощный айланат экен да бул жердечи. Бул жакта кийимдер кое турган мебелдери бар экен. Сиздер мисалы ушулардын баардыгын калтырат экен үйдүн ээси. Караңыз, биринчи бөлмөгө кире турган болсок, бул жер өзү негизи кухня. Кухняны экиге бөлүп койгон. Көрдүңүздөрбү? Бөлүп туруп мындай кылып жасап койгон. Өтө сонун да. Бул уже кухня. Кухняда напор жакшы, суу центральный, бул жерде газ, отопление, отопление дагы ТСТге уланган да. Мына карасаңыздар, күн батышты карайт. Кышында негизинен жылуу болот, бирок андан деле ТСТики вообще жылытат да. Бул уже зал. Залды карасаңыздар, кенендигин. Зал чоң. Сатып алган адамга сразу өткөрүп берет экен, баардык тийиштүү документтери бар. Жалпы аянты 47-58 квадрат метр экен да, төртүнчү кабатта. Туугандар, баасын 66 500 доллар деп атат да, уступка болот. Бир комната, эки комната кылып жасап койгон. Мына ванный комнатасы, ажатканасы, суунун напору, короче, мощный. Мына астында кир машинасы. Бул жакта бир эле ушу, адашпасам, телевизорду эле алып кетем деди да, анан калган полный почти калтырат, өзүнүн личный буюмдары кетет. Мына, туугандар, ушул менен биздин видео презентация аягына жетип калды. Сатылып жаткан батир Ош шаары, ХБК кичи район Салиевада жайгашкан. Бул жерде детский областной больница бар, ошодон өткөндөн кийин эле Разак парк, парктын тушундагы Нурзаман курулуш компаниясы курган домдо. Бул жакта шумоизоляция, гидроизоляция полностью болгон да, бар жок бар. Толук маалымат алуу үчүн номерге байланышка чыга бересиздер. Биз бул батирди реклама кылып бердик, хозяин менен сүйлөшүп, баасын келишип алып койсоңуздар болот.